Мобу зал жаңырганына мен сүйүнүп отурам. Баарыңыздар куш келипсиздер. Бүгүнкү майрамды биз ушу жылдын башында эле белгиледик элек. Мына, буюрган күндүн бирөө ушул окшойт. Анан бүгүнкү майрамга ушу райондун бүт мекемелерине, эми мектептерге да айтылды эле, көп ийримдерге да айтылган, мурунку Чорголодагы, Кара Балтадагы көп эле кишилерге айтылды эле да, ошого келип катышалы. Бул Алыкул Осмондун чыгармачылыгы баарыбызга эле тиешелүү болушу керек. Ал кишинин баягы кандайдыр иш чарасына болсо баарыбыз катышышыбыз керек эле. Негедир кээ бирлер муну игнорировать этиптир. Бирок аким өзү ысык саламын айтыптыр. Ал киши Борборго кетип калыптыр да, болбогондо ал киши да келмек. Эми баарыңыздарды ушу бүгүнкү кош майрам менен биринчиден куттуктап кетким келип атат. Бул ийримдин ачылышына 40 жыл болуп, ошону жетектеп, ошону башкарган, ошого член болгон адамдардын бүгүнкү күнү келип, бир кандайдыр бир өзүбүздүн черибизди жазышып, бир жакшы бир иш чара өткөрөлү деген ой болуп атат. Андан тышкары, биздин Алыкул таануучулар болуп эсептелген аксакалдарыбыз бар. Ошол кишилерге 70 жыл болуп отурат. Доктор Юсупов, жерлешиңиздер, бул киши быйылкы жылы 70ке чыгып отурат. Памирбек Казыбаев аксакалыбыз 70ке чыгып отурат. Ушул эки кош майрамды бүгүн өткөрүп, кичине баягы ыр аралаштырып, кээ бирлерибиз баягы өзүбүздүн жасмакерлерибиз, акындарыбыз өзүбүздүн ырыбызды окуп берели деген ой болуп отурат. Бүгүн мен өзүм кичине куржунумду көтөрүп келдим эле. Баягы сөздөн эмес, куржундан баштагым келип атат. Ошондо бир муну окуп беришим керек, сүйлөбөйлөр.